下生风，龙飞燕凤绕柱，麒麟望苍穹。那大蝴蝶儿红摘门，让我仿佛穿越了时空。四合院里雕花窗，带回了儿时的梦。绿柳垂白蛐蛐儿叫，海棠花儿红，海棠花儿红，海棠花儿红。汉与青蛙护城河，抬眼看风筝。我在那牌楼前，感受祖先的光荣。我属龙，站在这龙的京城。我属龙，站在这龙的京城。脚下时时传来的轰鸣，岁月这阵阵传来的热浪，它撞击着我的心，它撞击着我的心啊，它震颤着我的心。Лоуслиңдин көңүл ордуна келди го деймин. Эң аягында мага социалисттик курулуш эмгекке карай бөлүш жасайт деди. Ал эмне деген сөз? Ал биз бекер иштебейбиз деген сөз. Бул сөздү угуп мен колумду шилтедим. Төрага Мао Цзэдундун жумушун биз бекер иштебей турабыз го. Колду барыбызды дагы аябайбыз десем, Лоуслиң менден өткөн кырс экен. Дароо машинага 300 жыңданын алып курулуш ордуна жеткизгиле деп буйрук берди. Эмне үчүн дебейсиңерби? Курсагы ток адам жумуштун магызын чыгарып иштейт дегени. Ай, мунусу аябай жакшы экен. Тизмеси боюнча иштеп, калктын камын ойлоп. Бул бир жакшы партия экен. Кедей кембагалдын көзү эми ачыла тургандай болду. Качан айтты дебе. Бул жолу жаныбызды салып отуруп иштеп, тыйын тыпырыбызды жөндөп чыгарабыз. Лаушо, эмне карап турасың? Тезинен Лүй аксакал менен Чио аксакалдарга кабарлап, жумуш бөлүгүн жасап, энчини бөлүштүрөлү. Макул. Оңго тургула. Алдыга кара. Рахмат. Акырын. Жумуштуу устаттардан үйрөнөлү. Жумушчу усталарга урмат көрсөтөлү. Уаң устат, келдиңиздерби? Келдиңиздерби? Ча устат, баарыбыз чатырга барып сүйлөшөлү. Бул жер абдан өзгөрүп кетиптир го. Ошону айтам. Мындай чоң курулушту мен да биринчи жолу көрүп турам. Устат, мурун бизге ордого кирүүгө болбойт эле. Бул жолу ордого киргене калды окшойт. Лаушыңыр, бул жолу ордого киргенди коюп, падышанын төбөсүнөн оюн сала турган болдук. Сиңдим, ай сиңдим. Коюп кой, аны мен өзүм эле жууп коемун. Сизди убара кылмак болдум. Капырай, бул тоого эмнеге эле туубай жатат? Жумуртка дейсиңби? Аны мен алгам. Жыйыр ара төрөлдү. Алсыз эмеспи? Жумурткадан уз жасап берейин дегем. Оюбуз бир жерден чыкты го. Анда мен муну жууй берейин. Эжеке, эмне болгон сизге? Жалаякка да кол тийгизбей. Баары майза эжекеме жасатат экенсиз. Уялсаңыз боло кичине.
Эми ал бекер ишип жебейт чыгар. Кайра өзү жасайм деп турганда, сенин кандай ишиң бар? Сизди эми билип келе жатам. Байдын кызысың, бой көтөргөн. Майза эжемдин кичипейилдигинен пайдаланып, аны жумшап турат экенсиз. Мен аны жумшаганга кызыгып атат дейсиңби? Күндө эле көз алдымда турганын көргүм да келбейт. Жеңе, Лео эжеке. Жоо дарыгер. Жеңе, көп болду. Убаңганы көрө албадым. Дагы бир чоң жумуш менен жүрөбү. Ой, сен эмне билбейсиңби? Агаңа Алиги. Тигил бар го. Агаңдын эмне жумуш жасап жүргөнүн. Сен билбей эле кой. Азыр бул жумуш дегениң мамлекет сыры болсо? Мамлекет сыры? Ооба. Азаттык армиясынын башчысы агама ушинтип айтыптыр. Сага айтып коеюн, ушул кезде Азаттык армиясынын чоңу дейсиңби, генералы дейсиңби, баары агаңды жолдош деп чакырат. Чынбы? Аганын даражасы тез өскөн канда? Андай эмес чыгар. Мамлекет сыры болсо мен билбегенде, аны сиз кандай билип алдыңыз? Ошону да билбейсиңби? Экөөбүздү кантип салыштырууга болсун? Ушундай экен го. Сизге жетиш кайда? Сиз кереметсиз го. Жеңе, аланда бу жоо дарыгерге эмнеге оң көзүң менен карабайсың? Бул жумушту да андан эмнеге жашырасың? Ой эжеке, дагы эч нерсе түшүнбөйсүз да. Тургундар комитетинин жыйынына катышпайсыз да. Көп нерседен кабарыңыз жок. Анда айтып берчи. Жүрүңүз бери. Аскер башындагы жолдоштор азыр тынч болгону менен Гоминдан башчылары да бекер карап жаткан жок. Көптөгөн тыңчылары жашырынып жүрөт дейт. Эгер төрага Маусудун 1-айларында тыңчылары билип койсо, бүлүк сала турган болсо, төрагага чоң жоопкерчилик түшпөйбү? Жоо дарыгер тыңчы эмес го? Мен да аны тыңчы дебейм. Кандай деген менен убагында Гоминдан жакта болгонда. Ошондуктан сак болушубуз керек. Сиңдим, сенин ойлогонуң тиги мантаңдан да ашып кетиптир. Азаттык армияга тыңчы кармап бергени жүргөн балесиң го. Шыңыр. Барын чакыр. Баштайлык. Макул. Шияб ага. Күнү бою кабагыңыз ачылбай арак иче бердиңиз го. Ден соолугуңузду байкаңыз. Карындашым, Тиям тоосуна чыгып жумуш иштөө деген Кудайдын берген бактысы го. Негизи мен да чогуу болуп шарапатты көрөйүн дегенмин. Бирок мени сыртта калтырып коет деп ойлогом. Шы комиссар коммунисттер мындай сырларга ишенбейт деп ойлойт. Ата бабадан калган бул кесиптин эч кимге кереги жок болгон окшойт. Коюңузчу. Ар кандай сөздөргө ишене бересизби? Топурактуу өлүмдүн ичинде сиз болбосоңуз кантип болот? Чындыгында башымдан багым тайган окшойт. Бар ишенгеним сиз элеңиз. Ошондо сиз да мен сыяктуу жаңы өкмөттү жактырбаган адам болдуңуз го. Чын. Кече аскерди башкаруу ордундагыларын опус текшерип келишиптир. Сен айткан боюнча эшикти ачпай койдум. Ачпаганыңыз жакшы болуптур. Тең-теңи менен, тезек кабы менен деген. Сиз экөөбүз атсыз, атаксыз бир болуп жатабыз. Элге кайсы бетибиз менен карайбыз?
мага актап жүргөнүңдү билем дечи. Азыр байтал турмак баш кайгы деп сени коюп өзүмдү кандай кыларымды билбей жүрөм. Сиздер мени эмне жумуш менен издедиңиздер? Жок эмиң. Мурунку жолу текшерип аныктоодо. Кээ бир иштерди жакшылап толук айтпаган окшойсуң. Ошондо мени кандай маселени айт дейсиздер? Менин абалым кутуңар эле го. Анда чыныңды айтчы. Мурун партияга мүчө болдуң беле? Жок. Алар бир нече жолу кыйнаганда да түрдүү шылтоолорду айтып баш тарткан болчумун. Анда келинчең Жыңлаң менен кандай таанышкан элең? Аны суроо эмне кыласыздар? Биринчиден суроого жооп бериңиз. Экөөбүз бир кечеден таанышып, бири-бирибизге ашык болуп калдык. Эмне болду? Анын башка жагдайынан дагы эмнени билесиң? Ал Нанкай университетин бүтүргөндөн кийин Бейпиң айылдык кызматка кирип, мекемесине бөлүнүп, жерлерди куткаруу кызматында иштеген. Чын, катчылык кызматта иштеген болчу. Эмне болду анчалык? Анан дагы? Силер ошондо ал тууралуу эмнени билмексиңер? Эмне болду? Кандай ишти болду? Ага эмне болду? Мен ага канча кат жазсам да бир да жолу кат келген жок. Отуруңуз. Отур дейм. Жагдайга караганда сен анын абалын билбейт окшойсуң. Кандай жагдайын? Ал сырт көзгө катчы болгон менен Гаминдан аскеринин эсеп мекемесинин сырткы бөлүмүнүн адамы. Жерлерди куткаруу кызматыда эмес. Кайра ошол бөлүмүнө кошумча кызмат кылган адам. Чын айтасызбы? Айткандарыңдын чын жалганын маанилүү иштерди жашырып отурасыңбы? Бардыгын текшерип аныктайбыз. Ушул бир канча күндүн ичинде үйүңөн чыкпай, келинчегиңе катышы бар билгениңдин баарын калтырбай жазып чык. Жок эмиң. Сенин бул жазгандарың көңүлгө толоорлук эмес. Эгер бардык абалды толук тапшырбасаң, оңой кутулуп кетем деп ойлоба. Бирок мен билген бардык иштерди жазып чыктым. Эми мени эмнени жаз дейсиңер? Эмне? Калптын баарын жазамбы? Маселени кечиктирбей жаз. Кечиктирбей жаздым го. Качан тоң моюндук кылдым? Мен көтөрүлүшкө качканы турсам, болбосо тыңчыда эмесмин. Эмнеге жазыксыз кыйнайсыңар? Ооба. Калп десеңер силердин адамыңарды да куткаргам. Төңкөрүш үчүн, азаттык армия үчүн, Бейпиңди азаттык кылуу жолунда үлүш кошкон турсам. Биздин адамды куткардым дейсиңби? Ошондой. Былтыр жыл аягында бир күнү машина менен сыртка чыгып бара жатып, Гаминдан тыңчылар кубалап жүргөн эки партия мүчөсүн астыртан куткарып калып, машина менен шаардан чыгарып жибергем. Чын эле. Бирөөсүнүн аты Шы болчу. Жарадар экен. Жарасын да мен таңып бергем. Буга ким күбө боло алат? Күбө? Күбө болчу адам бар. Мен турган үйдүн ээси, Уаң Мантаң устат. Ооба. Тез эле жасап койдуңарбы? Анан эмне? Бүтүп койдуңарбы? Жумушту тез бүтүпсүңөр го? Ой, айтпа. Өзүбүз да кандай бүтүрүп койгонубузду билбей калдык. Жесе, биз менен бирге Тяньмэнга барсаң кандай жакшы болот эле. Күндө жегенибиз алдыбызда, жебегенибиз артыбызда болуп жыргап калдык. Күндө ырдайбыз. Азаттык армиясы менен чогуу иштеген жакшы экен. Ага, мени шылдың кылбаңызчы. Баргым келген менен атам жибербесе. Эй, Жүзү. Эми атаң менен бир далай жумуш иштемек болосуң. Укканым боюнча азаттык армиясы силерге жакшы каарылашып, жакшы сыйлаптыр го? Апа, устатым ошол кезде азаттык армиясынын чоңу сыяктуу болуп кеткенин билсеңиз, азаттык армиясынын чоңунан тартып, устаттын айткан сөзүнөн чыкпады. Ата, сиз чоң болдуңузбу? Кантип чоң болдуңуз, ия? Чынын айтканда, мага курулуш ордундагы адамдарды башкартты. Лаушунун сөзү менен айтканда, кызматтын кереги үчүн эмеспи.
ошентсе да башкаруучу болгон жакшы экен. Мына Кумардан бир буюңуз чыктым катып калган дейсиңер экен. я. Ошону айтпайсыңбы, 2 ай болбой жатып мына бир нече аскерим гана калды. Сыртта тура бербей үйгө киргиле. Жүргүлө. Жүргүлө үйгө кирип сүйлөшөлү. Мантаң деген кимиңер? Ой, менмин. Мени аскерлер чакыртып атабы? Биз Жоо комиңдин жумуш үчүн келген элек. Жоо? Ага, айтабыз деп унутуп калыппыз. Жоо дарыгер бир нече күн болду үйүнө келген жок. Бир нерсеге кабылып калган жокпу? Ошондо силер Ооба, анын иши боюнча келдик. Я, чынбы? Ага эмне болду? Тезирээк айтыңызчы. айтууга тийиштүү нерсенин баарын айттым. Жоо дарыгер жаман адам эмес. Мындайча айтканда, эгер Жоо дарыгер болбосо, мени коюп Лаушу да жанынан айрылар эле. Уаң устат, сиз күбө болгонуңуз менен кээ бир нерселерди биз жакшылап текшерип чыгышыбыз керек. Ошондо менин күбө болгонумда ишке жарабайбы? Экөөңөргө айттым го, мен азыр эле Тианмындан келдим. Башчыларыңдын өзү мени төңкөрүшкө үлүш кошкон адамсың деп атса. Устат, кичине сабыр сактаңыз. Ушул жерге бир аз отура турсаңыз кантет? Ошондо эмне? Мени да кармамаксыңарбы? Уаң устат, туура эмес түшүнбөңүз. Сиз Шың Жуэни жана Чанмыңды салганга катышкан экенсиз. Иштер тез арада аныкталган болот. Кичине сабырдуулук менен мамиле кылыңыз. Кол башчы келиңиз. Чылым чегиңиз. Тартпаймын. Сизге чай куюп коем. Болду, рахмат. Кантке менден ачууңуз тез келет экен. Бирок бул жумушту ушундай иштешибиз керек. Түшүнүп коюңузду суранам. Уаң устат, сиздин жагдайыңызды кол башчы бизге аныктап берди. Сизди убара кылып койдук. Ошондо бардыгы туура болдубу? Туура болду. Менин ким экенимди билдиңиз да. Чындыгында уят болдук. Кечириңиз. Макул. Анда бир нерсе сурайынчы. Жоонун иши жакшы эле болобу? Аны сурап эмне кыласыз? Бүгүнкү күндү көңүлүңүзгө албасаңыз болду. Жакшы экен. Макул, анда мен кеттим. Жакшы барыңыз. Ага, чынымда акылым жетпейт. Жыңлангандайча коменданттын аскери эсеп мекемесинин адамы болуп калганына таң калып турам. Бирок мен андай адам эмесмин го. Мен көтөрүлүшкө качкам. Астыртан партия мүчөсүн куткарып, азаттык армия үчүн эмгек сиңирген болуп турсам да, алар эмнеге мени ушунча көпкө камап калды? Болду. Күңкүлдөй берип кантесиң. Жакындан бери көп тыңчыларды кармаганын билесиң. Өткөндө бир 5 асбаптыңчыны кармаган эмеспи? Сени кое бергендин өзүнө тобоо десең болот. Сенин менде карызың жокпу? Бирок келинчегиңдин ар жак бир жагынан түк эч нерсе билбегениңи таң калып турамын. Мага эч нерсесин айтпаса мен кайдан билейин? Кейпине карасаң, тыңчы боло тургандай деле эмес. Жакшынакай болуп турат. Ооба, ошондой. Жыңлан экөөбүз тең Жабы районунда бой жеткен окуучубуз. Бизде эмнени билет дейсиз? Саясаттан кабарыбыз жок. Окуу бүтөр менен эмне болгонун билбей жатып, ушул мекемеге бөлүндүк. Ички согуш башталары менен коменданттын тартышын эрте билдик. Экөөбүз да марксизм менен ленинизмге берилген адамдардан эмеспизби? Мунуга мен ишенем. Болбосо бепинге бөлүнүп, айылдан кетпейт эле да. Ал мага айтпай мени таштап кеткени менден айрылып каламбы дегени го. Ошондой. Токто. Эгер келинчең чын эле Гомиңдан тынчысы болсо, эми кайра жолукканда кандай болот?
Дагы келдиңби? Сага айттым эле го. Шиафиндини көргөн жокмун деп. Мен бардык жерди издедим. Анын бир досу ал Тянчыга кеткен болуш керек дегенден кийин Тянчыга да барып таба албай келдим. Кайда кетти экен? Ага эмне эле анчалык өлүп талып калгансың? Чын эле жакшы көрүп калгансыңбы? Сизге канча жолу айттым. Бул өмүрдө андан башка эч кимге үйлөнбөйм деп. Фулай, Мантаң экөөбүз сени өз балабыздай көрөбүз. Эсиңде болсун. Анын жылы коен, сенин жылың кой. Ал сенден 5 жашка улуу болсо. Андай ишим жок. Айтор ага үйлөнөмүн. Апаң Шиафиндинин билсе макул болобу? Мен макул болсом болду. Апам макул болсо болбосо да ага акырында айтармын. Айтор менин билгенин тирүүмдө кошула албасам, өмүрдө жашаганымдын кереги эмне? Андан көрө өлгөнүм артык эмеспи? Такыр өжөрлөнүп алган экенсиң. Мен айтарым калбады. Макул издеп көрөйүн. Эгер ага жолуксаңыз, мага айтып коюңуз. Макул. Мен сага сөзсүз айтам. Аха. Рахмат Лауси агай. Анда мен кеттим. Байкаган чыгарсың. Бул сыяктуу сага көңүлү ичине ооп калган акмакты эч жактан тапасың. Жигит болуп калыптыр. Укканыма караганда Расым хананы азыр башкарат экен дейт. Абалы менден жакшы экен. Чынымды айтсам, ушул кезде менден бактылуу адам жок чыгар. Жунуаңфу мамлекети ээлигине өттү. Андан абдан сарсанаа болдум. Жинырдын карызын да бербей турган болдум. Үй бүлөмө тынчтык орноду. Чын айтам, сенин таалайың жок экен. Тянмыңда 3 ай иштегениңде бар го. Көңүлүмдүн түшкөнүн айтып сураба. Кең көчүлгөн дүнүйө, тал түстө күлгөн ордого чыгып алып, алдыңна карасаң жинияңмын камалуу. Юндиң менен Миңдалайдын артына көз салсаң, каз катар тизилген 3 чоңордо көз тартат. Кандай көркөм шаар курулуш десең. Бирок мындай оройду көрүүдөн сен калып калдың. Койчу болду. Адамды загылбай. Эсептеп көрсөм, биздин Лоңжу ордого жумуш иштегенден бери 40 нече жыл болуптур. Ал кезде мен ал төрөлөлүк элем. Ошентсе да бул жолу менин таалайым оңунан келди. Лаушы, келечекте Күлгүн Орда калкка пайдалануу берилгенде, Тянмыңдын эшигин кенен ачып калк эли ээн эркин жүргөндөй болот. Бул бир чоң жакшылык экен. Чын. Бирок буга мен шаттана албай турам. Кандай адамсың сен деги? Бүткүл эл кубанып жатканда сен деминтип турасың. Өзү да ушуну айтпайсыңбы? Мантаң, ата-бабалардан келе жаткан чеберчилик, ал чыныгы өнөр, чыныгы билим экен, сен да билесиң го? Эми мен курапатчылардын катарына кошуп, керек кылбаса мен кантип күн көрмөй элек ошондо. Ошол күнү Лаушунун сөзүн уккандан кийин чынында сен үчүн көп ойлондум. Анын мындай чеберчиликти түшүнбөгөнүнөн болуп турат. Болбосо курулушта чеберчилик канчалык кем болсо болбойт эмеспи? Мүмкүн эмес. Сен да ушундай ойлойсуңбу? Албетте. Атам замандан бери үйдү качан минтип сала койчу эле. Бул сөзүң кулагыма жагып калды. Өтө шашып кетпе.
Экөөбүз илгертеден жакшы агайындарданбыз. Мага ишенсең, колумдагы жарты нанды бөлүп жесек да сени ачка калтырбаймын. Макул. Айланайын агам. Бул сөзүңдү угуп, көңүлүм жайланып калды. Апа, Келдиңби? чарчап кеттим. Тура тур. Сага айтарым бар. Акыркы күндөрү эмнеге сарсан болуп жүрөсүң? Күнү бою үй бетин көрбөй. Кейпиңе карачы. Арыктап көзүң киртейип да кетиптир. Эч нерсе эмес. Эч нерсе дейт. Сага айтып коеюн. Негизи 2-3 күн болду. Көчө башкармасындагы белдүүлөрдөн үйрөнүүгө катышып жүрөмүн. Ошондо партия менен өкмөт паракордук, кумарпоздук менен баңгизаттарга каршы турат дейт. Сен азыр чоңоюп калдың. Мындай иштерге боюңду үйүр кылба. Негизи андай жерлерге барып, бузулган аялдарга жолоп коюп жүрбө. Апа, Уктуңбу? кандай сүйлөштү? Мен ошондой адаммынбы? Андайың жокпу? Жок. Анда элден укканым, сени тигил чайканадан чыкпайт дейт го. Анда бирөө сенин башыңды айландырып жүргөн жокпу? Кайдагын уга аласыз? Луңжиңдагылардын баары айтып жүрөт го. Мурун сени кичине деп айткан эмесмин. Алардын айтканына такыр ишенбеңиз. Макул анда, чыныңды айтчы. Чын эле ошондой бир иш барбы? Апа, кайдагын айта бербеңизчи. 2-3 күндөн бери башымды оорутуп, жумуштар көбөйүп кетти. Эмнеге баш ооруттуң? Жумушуң барбы? Андайың болсоң, мага айтсаң эле болду. Апа, эртең сүйлөшөлүчү. Чарчап турам, уктаймын. Кара курт ошол. Эмнеге баш айланып жүрөт десе? İçe berебизби? Негизи чыккандан кийин несине шашасың? Үйгө кирбей ошондо ушул үйгө түнөйбүзбү? Сеники го жакшы. Үйдө күтүп отурган 2 аялың бар. Бак деген ошол да. Меникичи. Үйдө бирөөнү багып отурам. Бирок балеси тоодо. Ана ким эй? Балам, суу куюп берчи. Аныктап айтчы. Кимди багып отурасың? Ой, ким болчу эле? Шиафиндин эмеспи? Шиафин де сенин үйүңдөбү? Алиге Хуаң деген неме аны өз колуна каратып алган эмеспи? Кийин керексиз кылып таштап, барар жери басар тоосу калбай мени пааналап жүрөт. Ошондой де. Андай болсо обал болгон экен. Ошону айтпайсыңбы? Ага жаным ачыган соң жанына жөлөк болоюн дегем. Азыр байтал турмак. Баш кайгы болуп турам. Сен да анын артынан самсала беришип жүрбөдүң беле? Эми өзү келсе, оораты келип турган экен. Убагы келди. Анын көңүлүнө. Бирок аны менен кантип үйлөнөм? Кантип үйлөнгөнүң эмне? Жашың да келип калды. Акчадан кыйналсаң, мен жардам берейин. Кеп акчада деле эмес. Кандай десем? Айтор, туура эмес. Кыйналып турам. Болду, аны койдук. Чай ичели. Şu afinde tiyeyин деп турса, такыр эле кекирейип калыпсың. Майзы, корошуп атасыңбы? Келе бер. Үйгө жүрчү, бирдеме берейин дедим эле. Менин дагы сага бир айтар сөзүм бар эле. Болду, шыпырбай эле кой. Мага тиктиңби? Ооба, кийип көрсөң. Таманга жумшак дал экен.
Канча бассаң да бутуң эч оорубайт. Ооба. Менин бутумдун өлчөмүн алигиче унутпапсың да. Аял киши күйөөсүнүн бутунун өлчөмүн унутпаш керек го. Мазия. Кандай деген менен жүзүнүн ак пейилдиги менен көк бетти өзүмдү тартыптыр. Баягы күнү тапшырмаларын көрсөм башталгыч класстагы сабактарын өздөштүрүп калыптыр. Эми бир аз бышыктаса орто билимге түшөт. Жүзүн ээрчитип, өзүңдү издеп келгендеги ойлогонумда ушул эле. Майза. Жүзүдай уултуруп берген сага рахмат. Бул үйдө бир аз жабыркап жүргөнүңдү да билемин. Ар күнү жумуштан колуң бошобойт. Дагы Данионун кабагын карайсың. Жок, анте турган эч нерсе жок. Чын айтам. Картайыпсың. Эми 30 канчага келип калдым. Картайбаганда сен да жаш эмессиң. Кудайга шүгүр. Баарыбыздын башыбыз бир жерде кошулду. Ушунун өзү бакыт эмеспи? Майза. Эми сенин көңүлүңө катуу тийсем, адам болбой калай. Yaşasın Kompartiya! Yaşasın Kompartiya yaşasın! Amana sen geldiniz mi? Joluktum. Rahmat sizge. Rahmat. Yaşasın Kompartiya! Yaşasın! Kompartiya yaşasın! Yaşasın Kompartiya! Мингендерин айтпай эле кой. Чүнсүү жээгинин эки жагына тизилген адам толтура. Менин жанымда тиги чоң жетекчилер, аз улут өкүлдөр турду. Негизи чет элдиктер да бар. Устат, бул өмүрдө арманыңыз жок чыгар. Устат, сиз ага чыгып айтканга акыңыз бар. Өзүңүз бизди баштап, Тяньмэнь секичесин убагынан мурда бүт көрүп чыккан болсоңуз, алиги башчы айтты эле го. Сизди калктын эң мыкты адамысыз деп. Албетте. Эгер силердин кол бутуңар жеңил болсо, мамлекет куруу мурасы да жайында калат эле. Чын айтасыз. Тамак даяр болду. Тамак ичиңиздер. Туура, тезирээк келиңиздер. Силер иче бергиле, мен токмун. Ата дагы нелерди көрдүңүз? Айтыңызчы дагы. Дагы айтайынбы? Яйру. Бул жолу чындыгында атаңдын көзү жакшы көнүп калды. Жүрүштөн өткөн ар кайсы кошулгандардын кыйкырганын көрсөң, чоң танкалар, замбиректер алды жактан гүр өтүп жатты. Турнадай тезилген учактар төбөбүздөн уу деп учуп, ошол кезде кубанганымды сураба. Төрага Мао Цзэдун мындай деди: Ортолук калк өкмөтү курулду. Кытай калкы ушундан баштап ордуна турду деди. Мына дал ушундай болду.
Анда баштай беребизби? Болот, баштадык. Жолдоштор, тынчтаныңыздар. Тынчтангыла. Баарыбызга тааныштырып коеюн. Бул киши райондун секретары Ниушужи. Баарыңар каршы эмессиңер. Эми Ниушужиге сөз кезегин берели. Ошондо кандай? Менин сөзүмдү жактырбаган болдуңуздарбы? Нишужи, биз мурда мындай расмий чогулуштарды жасаган эмес элек. Тынчтангыла. Баарыңар тынчтангыла. Сөздүк кула. Кечириңиз. Бир-эки сөз сүйлөйүн. Бейжин шаардык аскерий башкармасы жакында коом орнотулугу тууралыгын сактоо боюнча бир нече тармактар менен кабарландыруулар жарыялады. Анын негизги мазмунунда ар сала, ар кесипте, асыресе ошонун ичинде калк букарасынын турмушу менен тыгыз байланыштуу салаларды тезден куруп чыгып, тез арада өндүрүш кызматын баштоо керек делген. Жогорку Лүңжи курулуш аянтынын негизинде Бейжин байыркы секиче курулушту оңгуруу тууралуу чечим кабыл алды. Ошондой эле Шу Гуаңшин жолдошту мурунку курулуш тобунун убактылуу жооптусу кылып дайындадык. Эми Лаушу жолдошту сөз сүйлөөгө уруксат берели болобу? Жолдоштор, бейпиң азаттык болгондон бери ар бирибиз ар жерде партиябыздын кадрларын көптөп кажет этели. Чынында кадрларыбыз жетишпегендиктен кесиптин ыгын билбесем да, мени ушул өзүбүздүн курулуш иштерибизди курууга жиберип отурат. Багыма жараша Уаң Мантаңдай жигит менен таанышып калдым. Негизи ушундагы устаттардын баардыгы биргелешип жумуш иштегенге чеберлер шериктешпиз. Ошондуктан сиздердин менин кызматыма шайкештигиңиздерге ишенем. Бул Лаушу бар эмеспи? Менин жакын көздөсүм. Баарыңар Лаушунун бизге башчы болгонун куттуктап кол чапкыла. Лаушу, өзүңүздөн бир нерсени сурасам болобу? Менден тартынып кантесиз? Сурай бериңиз. Мына Мантаңдардын тобунан башка Чия устат, Ма устаттарды да өкмөт карамагына алды деп уктум. Данио, Чия аталардын тобу баау башкаларга жооптуу болду. Ошондо сизден сурайын дегеним, азыр сиз бизди өкмөт казанындагы тамактануучу жумушчулар чогулушуна дедиңиздер. Жумуш акыны кандай эсептешет экен? Аялдын акылы кыска деп пикир айтпайт. Аялдын акылы кыска деп ким айтат? Луңжи менин ата бабамдан калган болсо, аялдарды биздин короо жайды тазалаган тобу кылып алдыңар. Ошондо сурасам болбойбу? Мантаң, Мантаң. Жеңе, муну сураганыңыз жакшы болду. Дагы да ошол сөз. Социализм түзүмү дейбиз. Жумушчу дыйкан кожоюн болгон коом. Ал бөлүш түзүмү болсо, эмгегине карай бөлүш алуу түзүмү. Көп иштесе көп алат. Коомдук принцип адилеттүү, тепе-тең. Мамлекет сиздин короо жайды иштетсе, маяксын тапшырат. Курулуш тобунун жумушчулары мамлекеттин адамы. Азыр акысын бөлүшсөк, салуу дейбиз. Кийин аларга ай сайын айлык таратып беребиз. Ай сайын айлык? Айлык деген эмне? Айлык деген акча эмеспи? Ай сайын берип турат. Күнүн эсептебейсиң. Ай сайын берип турат. Лаушу туурабы? Күндө эсептебесе, жумуш жок болуп калганда да тарата береби? Мындан кийин жумуш жок болчу күн кайда? Муну жакшы айттыңыз. Лаушу билбейсиз го. Мурун бул бар эле го. Күндө жумуш жок болуп калабы деп сарсана боло берип, оор болуп да калган. Мындан кийин жумуш үчүн баш оорутмай болду. Жаңы өкмөт үчүн акы бербесе да иштей беребиз. Түшүндүңбү? Акча бербесе, балаңды эмне менен багасың? Кайдагын айтат экенсиң. Адамдын жүрөгүн чүрүп кантет эй. Чай ичиңиз, чай ичиңиз. Лаушы,
Бейжиң шаар коргондорунун ичинде эң биринчиден Дүң жымыңды жөндөш керек. 1 жылда оңдоп калыбына келтирүүгө болот. Аны кайдан билесиң дебейсиңби? Юнлинин 14-жылынан баштап биздин Луңжуда курган. Ата бабаларыбыз ушул Дүң жымыңды салууга катышыптыр. Эми мына оңдоого эң кыйыны шижымын. Коргоо, бекини, жамбылардын түртүктөрү түгөл отуруп кеткен. Тамдар да жарылып кеткен. Негизи шаар коргоосу бир аз кыйшайып калган эле. Кайра НИЭ шаар башчысы бейпиң азаттык болгондо ар кайсы коргондорду бүтпөгөндө, бул шижымынын да Чхуамынга окшоп кулап калмак эле. Шишужи, сизге айтайын деген бир сөзүм бар эле. Лаушиянын ишин... Ооба. Шиао мырза, Мантаң топтун башчысы менин оюмду сизге жеткиргенде. Ошондо сиздин оюңуз кандай? Мен мырза деп айта көрбөңүз. Устат же болбосо жолдош деп чакырсаңыз болот. Сиз ыраазы болсоңуз, маселе жок. Мантаң азырынча мага кызмат орноштуруу кыйын экендигин айтты. Бүгүн келгенде негизи сизге жер тандаган курулуш ишинде кем болбосо, болбогон кесип экендигин айтайын деп келген элем. Баары бир чеберчилик. Өзүңүз да билесиз, биздин Шиау мурунку замандан бери Лунжиге устачылык кылып келет. Мантаң, ошондойбу? Ошондой. Сиз бул кесипти түшүнбөй калышыңыз мүмкүн. Жерди катмары жаралбай турганда тоголок делинген. Тоголоктон тулгалык пайда болгон. Тулгалыктан жапан пайда болгон. Жапандан жалын пайда болгон. Жалынды болсо күйгүзүп, жалынсыз болсо жан калбайт деген го. Шиао устат. Мен сиз айтканыңызды азыр түшүнө койбоймун. Бирок сурайын дегеним, үй салганда сөзсүз ушундай кылыш керекпи? Албетте. Ойлонуп көрүңүзчү, үй салуу үчүн жер тандоо керек. Жер тандаганда катмары күчтүү болуш керек. Биз курулуш баштоонун алдыңкы чебинде жүрөбүз. Биз баштабасак, аларга жумуш баштоого болбойт. Ушундай бекен? Ишенбесеңиз. Лаушиянын айтканы курулуш ишинен бири жумуш берсеңер дейт.